Алп инсандан калган менен айрылып, ачуу жаштар жүзүбүздөн жай сызып, Айтматовдун китебинде жашаган каармандар келди бүгүн кайрылып. Баскан жолу өйдө, ылдый ак кара, баласынан айрылган күн капкара. Тагдырына капаланса, таш чайнар, тишин кайрап, улутуна так бара. Ырыс кутун койгон үчүн тепселеп, Ысмайылга Сейде турду бетме бет. Кыңыр ишиң 40 күн өтпөй билинет, көп суранды адамдыктан кетпе деп. Турмушуна таамай октор атылган, Танабайга гүл сарысы шашылган. Султан Мурат Мырзагүлдүн сүйүүсү алакандай жүзү арчыга катылган. Ильяздын кош канаты кайрылган, Асель болчу бүт турмушун жай кылган. Махабаттын сыноолорун карачы, Бегимай да Раймалыдан айрылган. Жамиля! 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 Балалыктын балдай таттуу элесин, баёо сезим байлап өткөн денесин Даниярдан Жамиланы кызганды Сейит дагы сүйгөн эле жеңесин. Далай Бакыт кош теректин шакташы, Дүйшөн агай жакшылардын сап башы. Эсил кайран Толгонайды көргөндө эске түшөт Майсалбектин шапкасы. Бул ишимди туура тапты жеренем, боорукер жан, эң жакыным сен элең. Буга энени атканыңа таарынып, балык болуп сүзүп кетти неберең. Маңкурт болду Жоламандай балаңар, мындай ишти көргөн эмес бабаңар. Эне бейит Казанкаптын үмүтү Эдигейди ээрчип келет кара нар. Көкөлөтүп сактап келген улутун кимдер билбейт алп баатырдын мунусун? Жараткандын улуулугун далилдеп жазып чыкты Чыңгыз хандын булутун. Жаш элек шайыр шаттангы. Кыдырамын бүт калаанын бактарын, көз ирмебей карап чыгам шактарын. Колдорума тийген менен алмалар кызыл алма болбой жатат тапканым. Акпай жатса өзөн суунун булагы, адам үчүн эмне кымбат сурады? Арсен, Жаабарс ал экөөнө катарлаш, акырында тоолор дагы кулады. Адамзатка азык болуп жазганы, адам болуу эң кыйын деп айтканы. Чыңгыз өлбөйт деген менен баары бир чындык экен чыккан күндүн батканы. Миң түндөрү көз жашымды көлдөтсөм, мыйзам ушул айла барбы көнбөстөн? Чыккан күндүн өчпөгөндөй жарыгы, Чыңгыз атам жашай берет өлбөстөн. Чыккан күндүн өчпөгөндөй жарыгы, Чыңгыз атам жашай берет өлбөстөн. Ташта изи.